Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан мекендештерим, саламатсыздарбы? Агентум юристтери боюнча аябай көп роликтерди, маалыматтарды берип келебиз, көптөгөн мекендештерге жардамын берип келет. Мына бүгүн биз адамдардын укуктарын коргоо бир бөлүмүнө келип калдык. Аябай бир серьезный жер экен, мындай айтканда, ачык эле. Араң кирдик бул жерге чейин. Толук маалыматты мына Мариям өзү берсин. Здрасте. Здравствуйте, всех приветствуем. Правовой центр «Агентум». Знаете, сейчас я вам расскажу о том, что вот когда было совещание, проводимое уполномоченным по правам человека в Российской Федерации, мы обратились по одному нерешаемому практически вопросу. Там касалось прав малолетнего новорожденного ребенка. И если бы мы, как юристы, обратились в суд, мы бы по закону свои сроки, мы бы по срокам не уложились. Если бы мы начали процедуру оформления, помогать им процедуру оформления ВНЖ, то мы тоже бы там не уложились. Процедура ВНЖ для этого ребенка от 4 месяцев. Поэтому, не вдаваясь в подробности, так как это касается прав несовершеннолетнего ребенка, я могу сказать, что мы обратились с обращением вот сюда, к уполномоченному по правам человека Татьяна Николаевна Москалькова. На ее имя написали обращение, и в 30-дневный срок вопрос был решен положительно, нарушенные права человека были восстановлены, и поэтому вот, знаете, на любой стадии судебного разбирательства каждый имеет право написать обращение, и он может надеяться на то, что его прям вопрос будет услышан, вопрос будет решен. Вот мы тоже сейчас подготовили два обращения и хотим сказать, что даже если при всех судебных решениях, с которыми вы не согласны, с любой судебной инстанцией, если вы не согласны, вы можете приложить само решение судебное и вот обжаловать его у уполномоченного по правам человека в Российской Федерации. Анан, туугандар, буга чейин көптөгөн жардамдарды берди деп айтып жүрөбүз, туурабы? Убагында 25 биздин мекендешке бекер обжалованиялар кылып берди. Ошол удостоверение алганда ушул жака кайрылсаңыздар, колдон келишинче жардамын көргөзөт. Көптөгөн мекендештер рахматын айтып калгандар көп болуп атат. Чындыгында, ишиңиздерге ийгилик. Негизи буларга кайрылгылык кылбасын. Кандай маселелер боюнча кайрылсаңыздар, мен санап деле өтөйүн: ГАИлер менен талаш тартышууларда, полицейлер менен талаш тартышууларда, анан мисалы, бул жакта түрмөгө түшүп калган мекендештерди Кыргызстанга дагы жөнөткөнгө мүмкүнчүлүктөр бар. Анан үй бүлөлүк, семейный маселелер боюнча мага баардыгы бир чоң адамдай кайрылышат да: «Жолдошум уруп атат, эмне кылсам, каяка кайрылсам, кандай жол кылсам?» — деп. Мисалы, буларга жазып чалган болсоңуздар, өзүбүздүн кыргыздар жооп беришет. Кеңеш берүү акысыз, туугандар. Чалып, ушулардан толук маалымат алсаңыздар болот. Ишиңиздерге ийгилик. Еще есть дополнительные слова? Да, смотрите, если вот, допустим, человек считает, что он проиграл первую инстанцию, он проиграл апелляционную инстанцию, проиграл кассационную, и он считает, что у него вообще не ситуация как бы проигрышная, аховая, у него есть шанс вот обратиться к нам, мы в его интересах обратимся к уполномоченному по правам человека в Российской Федерации. Поэтому обращайтесь к нам в правовой центр «Агентум», мы всех выслушаем, всем поможем, и, как всегда, у нас консультации бесплатные. Анан, туугандар, дагы бир маселе: бул видеону группадан группага таратпоңуздар, лайк баспоңуздар. Ар дайым Кыргызбай Ютуб каналы элдин кызматында, элге колдон келишинче ошол маалыматтарды берүүгө аракет кылабыз. Ишеничтүү адамдар, номерлорго чалыңыздар. Чалганда негизи көп убакта жооп бере албай калышат. Ватсаптан дагы жазып койсоңуздар болот. Ошо эртең мененки 10:11ден кечки 7-8ге чейин кеңири жаза бересиздер. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар. Каналга катталып кетиңиздер, группадан группага таратпоңуздар. Бирөө жарым издеп аткандар болуп калат, туугандар. Ошо соттор, адвокаттар керек болуп калат, колдон келишинче көмөгүн көргөзөт. Көрүшкөнчө, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. Дакан сайдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.